Канча болуп турай? Жаныбар. Козго. Жок, сатылды бул. Канча болду? Канча болду? 102? 102 000 болду. Тууган бекен ал? Туулбаса керек. Э, бул туалет бу? Бул азыр эми пеш эме, алла билет эми. Кысыр болду. Жок, өзү негизи тууган бекен? Буга бул 100 000гө. Тууган экен да бул. Так, туугандар, дагы бир жолу ассаламу алейкум, жамаат, урматтуу достор. Ноокатта жүрөм кайрадан эле. Бүгүн мен сиздерге бир мына ушу Аргымак каналыбыздын көрүүчүлөрүнө ноокатка чоң бээлер түшүп кулундар менен. Ошолорду бир тартып берейин деп атам. Мына караңыздарчы. Чоң бээлер түшүп керек. Класс деген нерсени басыңыздар, бизге дагы насип кылсын дегенде жакшы жакшы ниет кылып коесуздар. 7 декабрь 2025 жыл. Бул сатылган окшойт, а? Бокто жаңы го. Так, туугандар, кайсы жактан көрүп атасыздар? Бир комментарий жазып коюңуздар. Анан каналга катталганды унутпаңыздар. Астыдагы номерлер сиздердин кызматыңыздарда, жарнама боюнча дагы иштесеңиздер болот, реклама боюнчачы. Мына ушудан сурайынчы. Бул жиби жаңы го. Э, бул сатылдыбы, ака? Канчага кетти? 150? А, 102. Бул да 102 болуптур. Мынау да 102 болгон. Бул байтал окшойт, а? Тооле экен, а? Байтал 102 миңге сатылыптыр. А, мына машалла, мына жаныбарды карасаңыздар. Сөз жок, эй. Кудайдын кудурети. Алейкум ассалам. Шуларды сурайбыз эми. Э, бээлерин сатып коеюн, а? Салам алейкум. Жакшы бекен? Бул үчөө бирби? Булар орустукубу? Бардыгы тууган бээлер, э? Тууган бээлер, э. Канчан тууган булар? Экиден үчтөн тууган. Экиден үчтөн тууган. Бул көптөн бери эле ушул жакта же алып келдиңизби? Бир жылдан бери. Бир жылдан бери. Булун алдыңызбы? Булун алдык. Мына ушул эң чек мына ушул чоң экен, а, ошол, а? Чоң. Канчадан эми ушу чоңуңуз? 300дөн тегиз. А, тегиз 300дөн. 300дөн, а? Жаман. Бир көрсөтүп көрөйүн, ага. Ташыраак сатып. Болду, болду. 300 дейт. 300дөн дейт, а. Мына ушунусу чоң экен да. Жаныбар. Мына бээ базарда отдельный, бээ кулундары мененчи, ошолор бир отдельный мына тартып берейин. Мына соорлары ар жакта мына. Азыр номерлерин дагы алып берем, туугандар. Ооба, номерлерди алабыз. Азыктарын жакшы көрсөтүп коелу. 10 000 доллар. Э, номерлерин дагы сурайбыз. Мына ээси ушул экен. Азыр саттым. Ака, атыңыз ким? Калмырза. Калмырза ака. Номерлерди бересизби? Кызыккандарга. 500 менен 40 66 40. 0500 менен 40 66 40. 40 66 40. Только WhatsApp 0500 менен. Жаныбар мына. Бирок машалла, бээлерге машалла. Асыл ака, 300 000 сомдон дейт. Экини үчтү тууган бээлер экен. Базарга түшкөнүңүз жакшы болупту, мындай чоң нерселерди көрүп турасыз да. Же, бээ экен да, кара. Орустун бээлери экен да. Ошо наркы чоң экен да, эң чоңу. Баардыгы ушулар тамаша кылып атат. Жаныбар. Кудайдын кудуретине бир туугандар. Машалла деп коюңуздар эми. Сөз жок, сөз жок. Так, бул жака жылабыз эми. Бул бээби же байталбы? Бээ, бээ. Бээ. Канчаны туулган? Үч туулган. Үч туулган. Баасычы? Баасы 90. 90 000. Боозбу? Жаныбар. Алып туруп жемден бериш керек экен. Эртең бул курсак жыйналып калат. Так, мына ушу кулундуу бээ бар экен да. Кулуну дагы бугач окшойт. Мынаны билбедиңизби? Билбедиңби? Жок. Да, секин тынчпы? Кулуну бар экен эле да, шуну сураш керек эле, эси жок экен. Мына канчага кетти, билбедиңизби? Так, бияка өтөбүз эми мына. Мында дагы кулундуу бээ бар экен. Жана бүгүн бээ байталдар көп түшүп тур, а? Бээ экен? Тууган экен, а? Жок, тууа элек экен. Тууа элек экен. Байтал экен да. Мына канча баасы мунун? 250 миң. Тууа элек экен да бул, а? Канча сурады? Оруспу бул? Орус. Бээ, бээ. Оу. Кызыккандарга номер беребизби? Ой, акалар, мына жолдон алып алсаңыздар жолдон. Мынау көк байталдын номерин сурайбыз эми. Боюн өлчөбөдүңүзбү? Жок, бул 700 чыкса керек. Номерди айтың эми. 0557. 0557. 38. 38. 111. 111? Ha, 111. Жок, башынан 100. 0557. 57 менен. 038 111. 0 канча? 038. 038. 111. 111. Ушул номер. Болду десек. Соодасын берсин. Мына жаныбар. Мына көп дагы бар экен. Жакшы. Коюла бир, а? Жакшыбы? А, болду, болду, болду. Өзүм чыгарам. Бул өзүбү? Бул ургачыбы? Байтал, а? Бул элек. Кичине алдыраак айдап калган. Кичине алдыраак калган. Жаныбар. Байтал экен, бул элек, туугандар, байтал. Канча баасы, ака? 250 миң. 250 миң. Чоң экен, э? 250 миң сом. Номер бересизби? Номер керек жок. Болсо айтып коеюн. 553. 0553. 33 33 98. 33 33 98. 33 33 98. Орус да бул, а? Белорус. Болду, номерлерин айтты. Так, эми жок, кана бул ээлери ким, эгеси? Атаң барбы? Кана атаң? А, өзүңөр сатасыңарбы? Ох, ана. Я бул наркы кулуну, бул энеси. Канча баасы? 500. 500 миң. Кулуну эркек, ургачы? Ургач. Ургачы, кулуну дагы ургачы. 500 миң сом. Канчанчы кулуну бул, билесиңби? Үчүнчү. Үчүнчү. Атаң кана? Бияка кетип калдыбы? Үчүнчү кулун экен. Алейкум ассалам, жакшыларбы? Бияк сиздерденби? Бул азыркы байтал. Жаныбар. Эми ушулар бүгүнкү ноокатка түшкөн бээ, байтал, кулундар мына. Чыгарылышыбыз жаккан болсо, сөзсүз түрдө плюска басып коюңуздар, достор. Бир тартып коелу, а? 145 миңге. Сатканда ишиңиз жүрүшөт да, көрдүңүзбү? 145 миңге мына ушул кулундуу бээ сатылыптыр. Бээ өзү бооз экен. Бээни бооз дедиби? А бээ боз бекен өзү? Кулун эркек, ургасы? Сатылды, 143кө. Ошо да, 43кө. Жан. Кулун эркек, ургач? Erkak ekan, sotildi. Qulunini o'ziga 45 000 beradi desam, bermadi. 143 миңге кулуну менен. Мына Каримкул абам алыптыр да, мына аксакал. Ana savdo qilyapti. О, бээ бооз бекен? Emizmay qo'y. Бооз экен да, эмизбесе бооз да. Каримкул аба, бул канчанчы кулун экен бул? 6 айлык деди окшойт. Жок, канчанчы кулун экен, а? Канчанчы кулун экен? Ооба. Emas, yoshi sal ko'taroq bo'lsa. Ооба, эми абам кулун алат экен да эми. Жаныбар. Мына ушул кулундуу бээ. Бооз экен да, энеси.